Саламатсыздарбы, урматтуу «Классташ ТВ» каналынын көрөрмандары, урматтуу мугалимдер жана окуучулар! Кечирип коесуздар, жыйынтыкты биз кеч чыгарып калдык. 31-июль күнү чыгарышыбыз керек болчу, бирок майрамга, Курбан айтка туура келип калгандыктан, 1-августка жылып калды. Баарыңыздарды айт майрамыңыздар менен куттуктайм. Кеч чыгарып атсак дагы жыйынтыгын, бирок жыйынтык эч кандай өзгөргөн жок. Бир эле жеңүүчүбүз бар, 1027 просмотр менен жеңишке жеткен биздеги Айдарова Назира, Араван районундагы Эшенкулов атындагы жалпы билим берүүчү мектебинин башталгыч класс мугалими экен. Эжеке, бизге байланышка чыгыңыз, сыйлыгыңызды которуп берели жана сыйлыгыңыз кут болсун. Баардык башка мугалимдерге дагы айтып коелу, эми август айынын конкурсу бизде август айынын 15инде башталат. Ага чейин башка шарт менен, эми бул жөнөкөй эле шарт болбостон, башка шарт менен киргизели дедик конкурсту. Анын шартын буюрса кийинки видеодо киргизебиз. Баарыңыздарга рахмат, айт майрамыңыздарды дагы да жакшы өткөзүңүз, саламатта калыңыздар.